2024-жылы 4-айдын 20-күнү бир маанилүү күн болду. Бул күндө Шинжаң Сыфан дашөөсүндө Манас эпосун коргоо жана изилдөө атындагы жогорку деңгээлдеги талкуу жыйыны өттү. Бүгүн Шинжаңдагы бир жогорку окуу жайында, Шинжаң Манас изилдөө борборунда Манасты коргоо жана ага мурагерлик кылуу боюнча абдан жакшы илимий маек, талкуу жыйыны жүргүзүп атабыз. Бул болуп дагы азыркы кырдаалда аябай чоң маанилүү атат. Ушул Манасты коргоо, Манаска мурагерлик кызматындагы бүтүн ушул Чунхуа улутунун жөрөлгөлүү маданиятын өнүктүрүү, өөрчүтүүнүн бир айрылбай турган бир бөлүгү кылып, Чунхуа улуттарынын баарыбыз бир тулку деген ушул идеяны бекемдөөдөгү бир айрылгыс бир бөлүгү кылып туруп, бул кызматты аябай маанилүү бир.